Урматтуу төрага, урматтуу кесиптештер. Парламент элдин өкүлү катарында, мыйзам чыгаруу жыйыны катарында эмне иш менен алек болуп атат, кандай көз караштар болуп атат, калкка түздөн түз жетип турганы максатка лайык болот. Парламенттик радио деген бар бизде. Дээрлик республикада 74%га жакын калктын баары ошол маалыматты парламенттик радиодон түз алып аткан экен. Мына кыскартабыз деген маселе менен ал жерде болгон 3 эле киши иштейт экен. Ошол парламенттик радиону дагы жабабыз деген маселе болуп атыптыр. Парламенттин ишин чагылдырып аткан телекомпаниялар бар эле, алардын баары жабылды. Телевидение жөнүндө дагы кыскартуу жөнүндө маселе кетип атат. Эгерде биздин иштеп аткан ишибизди калкка жеткире турган бардык массалык маалымат каражаттарын жаба берген болсо, анда биз Алмаз мырза жөн эле жабылып алып иштей бербейлиби? Биздин үнүбүздү чыгарбасаңар, көздү көрсөтпөй турган кылсаңар, анда Алмаз Акунжанович кандай дейсиз? Мен ушуга түк түшүнбөй атам да. Эмне максатты көздөп атабыз дагы, кандай багытта баратабыз? Эгерде Талант Турдумаматович, мына ошого тийиштүү бөлүмгө бересизби, тийиштүү орун басарыңызга бересизби, протоколдук тапшырма берип, парламенттик радионун тагдыры жөнүндө, парламент телекомпаниялар аркылуу, массалык маалымат каражаттары аркылуу өзүнүн иш чараларын кандай кылып чагылдырат, ушул боюнча бир менимче жогорку кеңешке маалымат берип койсо максатка лайык болот эле. Бул жакшы эмес. Эгерде радиону дагы жаап салабыз деген болсо, анда өтө туура эмес багыт болуп калат. Ушуну кандай жол менен чечесиздер, кеңешиңиздерди айтсаңыздар. Рахмат. 5-чи микрофон. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан, Эмил Токтошев. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасында тоолуу шартта кыйын катаалда жашаган аймактардагы жашоочуларга пенсияга, зарплатага компенсация төлөө деген мыйзам бар. Бул мыйзам толук кандуу иштебей атат. Ушул жерде мен бир нече жолу көтөрдүм. Башка коллегаларым да көтөрүштү. Бирок кат кетип сөз айткан бойдон калып калат. Ошондуктан урматтуу төрага, бул көйгөй бир эле Карагул жарайын эмес, башка Нарында да, Көлдө да, бардык аймактарда ушундай көйгөй бар. Техникалык себеп менен жаңы статус алган айылдар кирбей алган списокко. Ошон үчүн сиз тиешелүү комитетке тапшырып берсеңиз, ал комитет карап токтом жасасын, бул жерден кабыл алып, биз түзмө-түз көзөмөл албаса болбойт. Бир үйдө деле бир балаңа жакшы тамак, бир балаңа жаман тамак бербейсиң да, бирдей карайсың да. Ошон үчүн бул мыйзамды толук көзөмөл албаса болбойт. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, бизде эсептөө палата боюнча мыйзам бар, урматтуу төрага. 3-чү окуудан өткөн комитеттен ошонун бүгүнкү күн тартибине кирип койсоңуз сураныч. Рахмат. Алмаз Ахунжанович, уважаемые депутаты, если в семье кто-то ведет себя неправильно из родителей, дети обычно копируют это поведение. Дети смотрят на родителей и их воспринимают как пример. В обществе то же самое. Граждане смотрят, что делает власть. И если во власти допустимо кому-то ездить по встречке, кому-то оскорблять достойного и уважаемого врача, то, соответственно, и граждане себя так будут вести. Я считаю, вот последнее то, что министр здравоохранения публично ведет себя неподобающе, и на это должен отреагировать сам президент. Люди же думают, раз он его назначил, значит, президент допускает, чтобы министр позволял себе такое поведение. Значит, и у президента, возможно, такое же мнение об уважаемом враче. Хотя я не думаю, что он так думает. Но президент публично тоже должен отреагировать. Но если мы оставим вот таким образом, и министр не получит ни выговора, не будет уволен, тогда что, будем терпеть дальше вот такое отношение? Завтра тогда граждане также начнут относиться к власти, оскорблять. Им тоже тогда можно будет так вести себя. В школах дети смотрят, смеются, они тогда над учителями так начнут издеваться, их оскорблять. Чего мы хотим? Вот мы хотим того, чтобы мы друг к другу так относились. Если ты министр, ты можешь оскорблять, так нельзя вести себя.
Он должен помнить, что он публичное лицо. Живет за счет налогоплательщиков, заработную плату получает. И ведет себя таким образом. Еще один момент я хотел сказать. Вот мы, это уже другая тема, ищем коррупцию везде. Я хотел бы вот главе ГКНБ подсказать. Бывшие работники архитектуры, все великие бизнесмены на сегодняшний день, все в строительном бизнесе. Нынешние архитекторы тоже не бедные люди. Если посмотреть их документы, они засекречивают там, клеют, приклеивают, где надо, где раньше запрещали строить, сейчас разрешают. Если мы посмотрим за 21 вот начиная с июня месяца и по сегодняшний день, как быстро начали разрешать строить в тех или иных местах, там, где раньше запрещали. А потом государство само рассчитывается за это и начинает строить школы, там, где уже переполнено. Я просил бы вот принять меры в отношении таких архитекторов. Там махровой коррупцией пахнет. Спасибо.